Тилекке каршы, жаштар биз мына 30 жылдан бери курал болуп келебиз баардыгыбыз. Биз революцияда керекпиз, анан биз шайлоодо керекпиз. Ошону өзгөртпөйлүбү, жаштар? Биз өзүбүздүн оюбузду до конца айтпайлыбы? Өзүбүздүн максаттарыбызга жетпейлиби? Өзүбүзгө керектүү Кыргызстанды куруп албайлыбы? Бул жерде турган балдар олигархтар эмес, бул жерде турган балдар чиновниктер эмес, алардын балдары эмес, элден чыккан адамдар, элдин көйгөйүн көрүп жүргөн адамдар, элдин көйгөйүн айткан адамдар эмес, элдин көйгөйү менен жашаган адамдар. Ошо баардыгыбыз ошол эл менен, силердин араңарда жашап жүрүп, силердин араңардан чыккан балдарбыз. Колдоп берип койгула, паракорлорго каршы чыгалы, бир туралы, чогуу бололу.